Assalamu alaykum hurmatli test kavardın görüşçüleri, amansızlar be, kandaysızlar. Bugün biz sizlerge test kavardın bul çıkarılışında Kurmancan Datka köçesinden orun algan Business House kuruluş kampanyası kurup jatkan köp kabatlı üylördün taktap aytkanda bulvar İstanbul turak jayınan satıla turgan 6-nçı kabatınan 2 bölmölü püso batırды tartıp көрсөтүдөбүз. Азыр эми сиздерге түшүнүктүүрөөк болуш үчүн биз ылдыйкы кабаттан көрсөтүдөбүз. Негизи 6-нчы кабатта усталар кирпичтерин уруп жаткан учур экен. Ал жерден түшүндүрсөк сиздердин башыңыздар бир аз айланып калат. Ошон үчүн тынч дубалдары урулган, шубактары шубалган ылдыйкы кабаттан сиздерге тартып көрсөтүдөбүз. 1-2 күндүн ичинде буйруса кирпичтери дагы урулуп ушундай абалга келет достор. Dostlar, ben hazır Kurmancan Datka köçesinde duramın. Andan dalçe jürsöngüzdür. Dostluk öt görme bekettiğinde avtovokzal tarafka Manas kurgoyundan dalçe aeroport tarafka ketüçü yol. Бирок ага жетпей, жолдун оң тарабында Шейтөөдөгү Табака Центрди билесиздер да. Ушул Табака Центрге жетпей оң тарапта Бизнес Хаус курулуш компаниясы курган Бульвар Стамбул турак жайынан 6-нчы кабатынан сатыла турган бир бөлмөлүү батирди тартып көрсөтүдөбүз. Анда маалымат берүүнү жеринен улантабыз. Жүрүңүздөр. 44'ке 30 метр квадрат. Бул кире бериш жери, коридор. Андан солго бурулсаңыздар душ туалеттин орду каралган. Бул жагы ашканасы, черес балкону менен достор. А бул болсо конок бөлмөсү, зал. Залдын аянты 19,5 метр квадраты чапчит. Азыр сиздерге китепчесинин дагы план проектисин көрсөтөйүн. Мына китепче менин жанымда турат. Азыр сиздерге түшүнүктүүрөөк болуш үчүн мындайча коёюн. Азыр биз мына ушул жерден кирдик. Мына ушул залдын айнек тарабында көрсөтүп жаткан учурубуз. Анын жанында душ туалет, андан ары өтүңүздөр ашканасы. Ашканадан дальше балконго чыгасыздар. Балкону мына ушундай овальный болгон. Бурчу жок. Эми ушул жерге чыгып тамактана бересиздер деген ойдобуз. Жалпы бул бир бөлмөлүү батирдин аянтын айтсак 44'ке 30 метр квадрат. Биз турган конок бөлмөсүнүн аянты 19,60 метр квадратты чапчыйт экен. Кухнясы болсо 10 метр квадрат, холл болсо кире бериш жери 8 метр квадратка жакын, ваннасы, санузели 4 метр квадратты чапчыйт. Ал эми жанагы мына бул балконду айтып өтөйүн. Балкон 320 метр квадратты чапчыйт экен достор. Жүрүңүздөр, эми сиздерге ошол ашканасын дагы көрсөтөйүн. Мына. Бул жак ажаткана санузел уюштурулат. Андан дальше бул жагына өтө турган болсоңуздар, бул ашканасы. Бул жерден тосулат. Эми өзүңүздөрдүн табитиңиздерге жараша ремонттоп аласыздар. Май айларында 2024 май айында буйруса сиздерге күлүштү тапшырып, ремонтко тапшырат. Каалагандай ремонт кылып жашай бересиздер. Кыскасын айтканда 2024 ушул жерди ремонттоп жашап, көчүп келип алсаңыздар болот. Бул жерден азыр эми проект боюнча тосулган, а моу балкон тарапка чыгып ушул жерде тамактана бересиздер да, достор. Караңыздарчы. Усталар өтө кызуу иштеп жатат. Иштеп жатат. Бул блокто жогору жактан 5 эле кабат калыптыр, кирпичтери урула элек. А бул жакта болсо дээрлик бардыгы урулуп бүткөн. А биз турган блокто болсо 5-нчи кабаттын кирпичин уруп атат. А негизи сатыла турган батир 6-нчы кабатта жайгашкан деп башында дагы айттык. Сиздерге ылдыйкы тараптан көрсөтүдөбүз. Эми сиздерге коридорлорун бир көрсөтөйүн. Коридору мына. Караңыздар. Ушул коридордо 6 батир жайгашкан. Бул жакта ошо суу түтүкчөлөрү, канализация бүт, бардык выдычкалар дагы бүт ушул жерде орун алат. Андан дальше бул тарапка кире турган болсок, 2 лифттин орду каралган. Мына караңыздар, 2 лифт. Оппа. Буйруса, бул жердеги жашоочуларга өмүр бою бул лифт кызмат көрсөтөт. Андан бул тарапка өтө турган болсок, тепкич аркылуу дагы каттай бересиздер. Мына. Дээрлик курулуштун жарым жартылайы бүткөрүп калышыптыр. Устакелерибиз тынымсыз күнү түнү эмгектенип иштеп жаткан учуру. Ушул жактан достор, лифттен түшөсүздөр дагы, бул жака келип туруп оң тарапка бурулсаңыз, биринчи батир сиздердики болуп калмакчы. 44 метр квадратты чапчыган ушул бир бөлмөлүү батир сиздерге насип кылсын. Эми баасын айтайын, баасы метр квадраты 620 доллардан
Bağlandı. 620'ni köbeytesizdir 44 30 metr kvadratka. Мынушунда жалпы сумма келип чыгат. Сиздерге насип болсун, бул жерде мечит, мектеп, бала бакчалары кенен, бардыгына жакын. Бул имараттын биринчи, экинчи кабаты бизнес имараттары болот. Соода түйүндөрү, магазиндер жана башкалар. Негизи андан сырткары дагы көчө тарапта шейиттөөн өзүңүздөр билесиздер, курулуш материалдарын саткан жана ашканалардын уюгу ушул жерде. Бардыгы ушул жерде, достор. Tabaka Center'in yanında ile yerleşken, Noşul İmarat'ın bloktun altında ile Tabaka Center oran algan dostlar. Elektromontajlardan büt bardağı dayar tartılıp kelingen, kıskasını aytkan da bu sobatırdı bilesizler de, dayar. Yemi, kampanya taraptan suho isteşkalar bolot, eşik terezeleri ornatılat, negizgi glavni eşik ornatıl beret, anan aynekleri ornatılat, kalgan içki bölümlerinin eşiklerini özünüzdür орнотосуздар. Патолог деле бир 3.5 чейин экен бийиктиги. Аны эми өзүңүздөр дагы келип өлчөп көрөсүздөр. Эгер кызыксаңыздар. Биз анда бул чыгарылышты жыйынтыктадык. Эсин номер экран астында камтылат. Өзүңүздөр чалып байланышып дагы келесиздер, көрөсүздөр. Сиздерге кут кылсын 2024 жылы ушул жерге келип, ремонттоп, көчүп келип жашайсыздар деген жакшы каалоо тилектер менен биз жыйынтыктадык. Насип кылсын сиздерге. Биз көчө тараптан дагы сиздерге даректерин көрсөткөнбүз. Ошол жактан кирип эле көрө бересиздер. Документтери так, ал жагынан эч кызалат болбоңуздар. Договор негизинде сиздерге өткөрө берет. Ошондо бул үйдүн негизги китепчеси колуңуздарга тийгенде биринчи үйдүн ээси сиздер болуп каласыздар. Соодаңыздарды берсин, сиздерге насип кылсын.